Жаратқан Алла Тағалабыз өнерді берген пендеге. Амансың бы қалың жұрт ырдап жүрбіс ел жерге. Дағы да шаңшып берелік ақтаңдайдан бұл түрді. Оң амансың бұ қалың жұрт ақтаңдайды көргілі. Өнер посты қандайын өлкөдө көңіл бөлгілі. Байырқы бабалардың жолдарын улап жатқан чағымыз, байырқылардың саптарын қынап жатқан чағымыз. Көрерман ошол қалың жұрт те бабалардың құчығын улап келген дос салт екен. Арыстанбек менен Қалығұл Қырамандан ырчыңғыл бабаларым таштаптыр. Тоқтоғыл баш болып ечендер кептің қарачы, елі жұртқан айтышып, болбосо барпың атам баш болған. Молдону яз туяқтай залқарлар өткен емес пе? Кече көріп қалдым көзіні ашыралы туған бай. Ел ырчысын естемес дағыда далай залқарды. Ошолордың қарачы атам құрқан баш болған. О, бізге сүзіп келді кемесі. Ошол кемеге түшіп қалың жұрт ырдап жатқан чағымда мен амандық тілейм барыңа. Алемің алыстан келген қонақ бар қалайық қалқым қабылда. Те Алабұқа жерінен Нұрмолдоның төрінен ечен деген қарачы залқарлар өткен чегінен. Ошондой жердің қарачың о мұғалім өзім мұдаррис. Оончылығы дағы бар, ақындығы дағы бар. Қыл қалемі қолында кейдің аккордеон қармаса жақшыңғырлар ойында. Қармай қолсы қомыста бұл ауанда тұрат қарачың о байлығың ошол сонында. Емен амансызбы бұ ерді айланайын қадімке. Алабұқа жерінен те көксеректің түрінен тапқан ағам аманбы ақбарды ошол қарачы. Ал жерден құлу күчі ел білет. Анан қоқыстан Сулайман тоонун етеге қадимгің ошқо келді деп сіздің ұғып қалып атайы чақырып қалдым бұл ерде. Жолдон қармап авамды жоонтоп елдің içinden сізген айтам саламды. Те қадимгің Алабұқа жерге де қалайық қалқа қосылып қанчалаған қарачы. Ақсақалдар дағы бар, қарылар бар içinde. Бай бичілер баш болып, балдарыңыз қаш болып, бала чақа доңғамамың о. Мына чоң дүйнөнү көтөрүп элден алып тұрсыз дойға барды. Аман есендік додо сұрайын, қалған кептің барысын өзіңізге сунайын. Қандай жаңылық менен келдіңіз о, қалай қалқ ел менен жалпың елті ердің жаматы. Өзіңізден доңғы қалдық, анда қан емесе бұл жерден ақбарава баштаңыз. Көдүндөн эмне бар екен көпкөн айтыпты таштаңыз. Қандай жүректі ошол толқытқан қарачы шығармачыл жағында азыр чыйырдың ошол баштаған. Те қанчалаған қыды қылымдық өнөрдің құдай таштаған. Ошол өнөрдің ошол құчығын улап келген доң екенсіз. Егерден ошоның елге таштабасаң бұл жақтан пенде бекербіз. Қан емесе жанаба андан айтқан кепке көніңіз құш келіпсіз ақтаңдайдың төрінде. Қалған қатқан кептердің қандан өзіңіз баштап беріңіз. Мына кезекті берген екенсің. Мен Алабұқаның Айыртам айылына үкіметінен келдім. Анан ошол бір жақшынақай жаңылықтарды алып келдім. Анткені мен ару дүйіне адаби клубтың коом мүшесі болып бұл жағын бардыңыз. 1,5 жыл болып қалды. Бирок ошол 1,5 жылдын ичинде өтө чоң өзгөрүштөр болду менин өмүрүмдө, жаңылыктар болду. Дегеним ошол адаби клубка киргенден баштап ырлар жаза баштадым, поэзияны. Мурдан төгү ырдап, ушундай конкурстарга барыпоондорумду ырдаган болсом, бир жакшы жаңылык ушул поэзия жагына дагы кирип кеткен
болуп кеттим, кирип кеттим. Анан мен өзүм устатым бар. Ар бир адам устат менен жетишилет да. Ушул агайыбыз Үметалы тилчи агайыбыз менин устатым болот. Негизинен ал кишинин өзүнүн 2 китеби чыкты. Мен да ниет кылып койдум эле ушул Куда буйруса ушул агайга окшоп китеп чыгарайынчы. Мен дагы деп. Бирок үмүт жакшы келечек көрсөтөт, бирок ушул аракет менен жакындап деле калдык. Буйруса китеп чыгат. Анан мен ушу Үметалы агайдын Айыртам гимназиянын мектебинде кыргыз тили мугалими мага көбүрөөк таасир берген ырларга. Анан ошол мезгилде биринчи жолу биздин айыл кечинде деген ыр жазгам. Анан ошол агайга кыргыз тил кабинетине жазган ырым окуп берейин. Өнөр алды кызыл тил, кээ бир жерде тилди бил. Тилди билген сен чечендей куудул болуп эл күлдөр. Өздөштүрүп өнөрдү өргө чаап сүйлөп жүр. Чечен кылып сүйлөткөн, акын кылып күүлөнткөн. Тил болбостон ким болот? Тил өнөрүн үйрөнсөң, тилдин билсең илимин устат чыгат үйрөткөн. Ачык айтсам, тил менен булбулдай сайрап үндөгөн кыраан кыргыз акындары канчасы өттү дүйнөдөн. Ар биринин орду бар, өзүнчө өсүп гүлдөгөн. Үметалы агайым, устатым тилчиң ардайым. Көңүлдө турат сүйлөсөм, сизди арнап ырды жазайын. Диалогуңуз мен болуп, сөз алтынын казайын. Ойлуу басып орду оор, сүйлөп турса сөзү доор. Кыска ыр жазган нускалуу, куч калемдүү алтын кол. Айрытам элдин бактына, акын агайым аман бол. Үсөнүм аттуу китебин окуду бүт кыргыз бүт элим. Чыгарың дагы чыгарма ырдан роман бүтөгөн. Узун болсун өмүрүң, 10 уланып мүчөлүң. Агайга ушундай бир жакшы ыраазычылыгымды билдирип кетем. Мен ырларымдан көбүнчө жараткан ырларымды окуп, сырдашып, анан оңдоодо киргизип турат да негизиненчи. Агайыңыз канча жашта? Агай пенсияга чыгып калды, 70-тен ашып 80-ге карай жөнөп калды. 80-ге карай жөнөп калды. Өмүрү узун болсун агайым. Өмүр берсин агайыңызга. Мен ошол агайдан таасирлендимби? Ошол агайдын биздин туулган жерде бир аз акын жазуучу кыздар көбөйүп кетти. Мисалы, өзүм окуткан Ашира деген кыз мындай китептер чыгарып таанылып калды азыр аттын кашказындай. Алмагүл Коргонбаева деген биздин азыр ушул аруу дүйнө, Алабука аруу дүйнөсүнүн координатору. Жаш болсо да өзүнүн китептерин 2-чи китебинде чыгарып калды. Ошол мен көбүрөөк туулган жерге көңүл буруп калганым себебин армияда жүргөн мезгилде сагынганмын ушул туулган жерди. Айылда. Ошону жазган ырларым жоголуп кетти, бирок мен өзүмчө ойлойм, баары бир баягы сагынуу, туулган жерге болгон махабат, мекенчилдик баары каарыктайсаң дагы өлмөйүнчө турар турган нерсе экен. Ошого мен туулган жерге поэма деген поэманы баштадым. Башталышында кириş сөзгө мындай деп жаздым. Тарыхы болбой эл, турагы болбой эл болбойт. Туулган жерге поэма. Бир аз үзүндү окуп берейин. Себеби бул китептин башына коюлачу Айрытам деген оонду ыр жазгам. Анын нотасы менен. Ошол ырдын нотасы менен түшүрүп, кийин ушул поэманы менин баштайм китебим, Кудай кааласа. Буйруса. Өзүм ушундай пландарым да. Туулган жерге поэма. Айрытам айылымдын тарыхынан, айтайын өзүм уккан тарыпынан, алгачкы көчүп келип чөл талага азаптуу жылдар берген калкымандан. Агын суу агып келсе кумга сиңип, ак турпак уюп кетип жарга айланган. Булуттун көлөкөсү жылы улам, бети баш ысып күйүп калган. Барысы эгин эгип, дарак эгип, баарынан аккан суулар болгон арман. Бурулбай ак турпактан уюлуп жар, бука өгүздү сууга кошуп жутуп алган. Айрылыш жол үстүндө Айрытам болгон дейт. Арылар тамга уя салышкан деп. Ана адамдар көрүшүп, аташыптыр Айрытамдан өтүп анан келгенмин деп. Андан башка версиялар айтылууда, бирок Айрытам деп
аталууда. Азыркы Ажегайлы башка аталган. Жаштарды комсомол уюму ал башкарган. Айылдын баары мүчө комсомолго, андыктан комсомол деп атап ат коюлган. Айылды эшме сай бөлүп турат, ага энеде гүлдө өсүп суктандырган. Көп жылдар Байкаламыр магистралын комсомол жаштар уюму кургандарын ким билбейт комсомолдун кылган ишин, компартиянын аткарган тапшырмасын, кылган иши үлгү болуп пионерге күнөөлөгөн, берген ишти аткарбасаң. Комсомол уюму жаштардын уюму ал болгон. Комсомолго өткөндөр колун койгон, кичинекей китепче значогун көкүрөккө көрсөтүп тагып койгон. Бул тарых. Кыйла жыл комсомолдун жолун басып, кыйналсак да бир кыйналдык, чыкпай жолдон. Комсомол 2 копеек жыйнап келген. Күкүрттөн сатып алсаң 2 берген. Кызык жери СССРдин комсомолу копеектен банды дагы жыйнай билген. Көп жылгадар Байкаламыр магистралын темир жолун комсомол жаштар уюму куруп берген. Ошондой тала чөлдү айыл кылып, оболу жер төлөдөн үйлөр куруп, ойлосоң азыркыга салыштырсаң ойдо жок басып өткөн кыйынчылык. Ошол кезде жалындаган жаштар азыр о дүйнөгө көбү кетти, изи калып. Изи деп айткандын себеби бар. Иштеп талбай колкозду байыткандар, ири мал кой жылкыга тоют топтоп, ийгилик жаратышты көп дыйкандар. Ийгилик эмгегинен Кремлге ишенимдүү арттырышкан депутаттар. Комсомолдун эң алгачкы депутаты киши болгон, Мамыт деген анын аты. Көп эле иш аткарган эли үчүн кыйналса да жетишип, жалгыз башы. Кана эми тааныштырып өтөйүн мен өкмөтүмө караштуу кыштактарда. Айрытам өкмөт курамы 7 айылдан, атап айтсам Жаңышаар Совет сайдан, Ажегайлы Карынкөл Алма Белим, Акбашат Анам Борбор Айрытамдан. Айыл өкмөт аймагы жакындаты Айрытам деп өзгөрүлдү 1-майдан. Ажегайлынын поэмамда баштаганым анткени себеби бар, кулак салгын. Асан Ырайы суу келерин атөктөрдөн алга съезд чечимине кире алганын. Айыл эли угушуп сүйүнүшкөн, азабын тартып турган чөлдүн дамын. Асан Ырайыс Раджапов аз иштеди, аз убакыттын ичинде чоң иш берди. Айрытамдын азыркы келечегин алгачкы ирет пландап негиздеди. Айылга канал келип, свет келип, ажеке латокто суу керек деди. Жол курду Кахулов колхоз Шакаптардан. Жардам жок, кыйынчылык жогору жактан, жабыла канал казып, ашар кылып, жалпы эл журт жапыр барган Айрытамдан. Жашоонун өмүрү суу, латок улап, жашылданып тала айыл суу деп турган ырас. Бул жер камгак баскан кең чөл болгон. Ынтымакта көчүп келип кыйын болгон. Кыдырып эл бирлери, кээ-бирлери түндө качып, ысык деп Өзбекстанга кеткен бойдон ырыс кешик терип кетип келбей койгон. Эчкемер чөл мендиктеп адам кууган, эзелтен кескелдер жакын туган, элбеңдеген ташбакалар абыдан көп, соогон жолунан тосса жылан, талада чөл бөрүсү түлкү коян, эркин ойноп элмен чөлдү мекен кылган. Түндөсү бай уулу үкү сайрап турган, түркүн чаян бирин бири улап улам, түк бүткүс тиричилик күндүз эмес, түндөсү келемиштер сайран курган, так секирип чөл чычканы чегирткеси таң калыштуу ырысы күчтүү абдан. Ысыгы күчтүү абдан. Ысык жел бет алдынан желпип өткөн, ырыскыны Кудай берет жерден көктөн, ынтымактуу элдер келип конуш кылып, ымыркайлар көбөйүп, күз жаз көктөм ыкыбалы бийик эл экен элибиздин ырас болду, латок куруп суулар төккөн. Суу келип 5 айылым абат болду. Суп-сулуу дарактарга куштар конду. Сугатчы пакта зарын сугарышып, суу мурап үйгө кайтты, берип коюп, суу бөлүк табияттын өмүрү экен, суу болбосо калар экен жашоо соолуп. Пактанын планы аткарылып, пактанын бригада сыйлык алып сыймыктанып, планын көп жылдары турганга поездде кетти депутат мандат алып. Нурматов, Пиманазардын эмгектери, медалдары журтумдун жылдызы бул турган жанып.
Айылымда эмгек кайнап, мээнет күчөп, агрономдор келишти, диплом түптөп, агай жейлер өзүбүздөн балдар, айдоочулар көбөйдү жүктөр жүктөп. Адамдар ден соолугу бекер карап, ар кайсы тармактарды алга сүйрөп, өнүгүп өсүү жолго түштү айылым, өзгөчө маданият тармактарым, өнөрпоздуучуларга ДК курду өлкөмдө аз көп орунду маданият жайын. Өзүмчө 3 кабаттуу мектепти ойлойм, өткөн ата бабалардын салымдарын. Бир кабаттуу мектепте бир кабаттуу мектепте эле окуганбыз. Бир партада балдар кыздар отурганбыз. Билим берчи орус тилчи жетишпестен бойлуу орус эжейлер жолукканбыз. Биринчи ирет көзү көк сары чачтуу бет маңдайда турган көргөн кезде чочуганбыз. Биз орусча, эжекейлер кыргызчаны 5-6 жыл үйрөнүштүк жакшы жагы. Билгеним Людмила Кравченко жакшы ырдачу, бийлет желе бизди дагы. Тамара Петровна катуу тартип кармап, туш болбоду биздин класска, кудай жалгап, таланттуулар катышып фестивалда таң калганым жеңип койдук орусчалап. Танса ырлар, бийт, оюн шок куруп, тапшырманы бизде болду тагат кармак. Ал кезде шакафтарда кен казылчу. 60-тан ашык пайыз рус жашачу. Азыр болсо бир үй бүлө оруста жок, алыс кеткен эстеп турам бала чакты. Арзан болчу тамак аш, кийим кечек, айтсам жомок гимназия, интернаты. Билим алдык, разыбыз биз мектептен. Барын берген билимдүү ага жейден, бош мезгилде болбогон жардам берип, бригадада меке чаап, тамек тизген. Баары жакшы дейбиз го, пакта терип, биз келгенде кыш болчу Ленинскийден. Азыркы Нолкен району. Балалык чак бышкан экен эмгектерден. Бышырбай чөптү ооруп пачектерден. Баарыбыз ата энеге жардам берип, боо отун кап көтөрүп тезектерден. Балдары биз чоңойдук чарчабаган, бийиктикти жеңе билген эмгекчилден. Ишенбесең келип көр, өтө өзгөргөн. Ишенбестен районда ишет алгач көргөн, СССРдин агартуу отличниген Эргешел агайга районда алгач берген Ийгилик Рыспаева Салмежеге күлүп келди ишмердүүлүк ишинин дарегинен. Айылымдын тарыхын баян кылган алгач ирет райондо музей ачкан. Арабаев атындагы университет филиалын Алабуканын борборуна ачып салган. Алыс барбай билим алып жаштарыбыз абилсе келип окуйт Өзбекстандан. Кыргызстандын юстиция министри, кыштагымдын атуулу закон пири Мадан Алимбеков мектепке атын койдук. Көрсөң турат, курулгандай кече күнү. Курулду 3 мектептер, 2 таштуу көрсөтүп спорт залы көңүлүңө, үмүтүңө. Мындай көп жаңылыштар, ачылыштар болду. Айылыбыз өтө өзгөрдү. Мен ошол баягы дух көтөрүлүп, ыр жазгым келет да, бул жага көп. 8-9 бөлүктөн турат. Мен поэмаңызды баштаганда эле мен баштан аякка кошо кирип кеттим, ошол айылда жашагандай болуп элечи. Какыраган чөлдү, кумду гүлгө айландырып, айырды бактап, шактап, азыр канчалаган эл жашап, чыдабагандары Өзбекстанга өтүп кетип дегенде, бирок анан ошол жашап келесиздер. Негизи сиз ошол жерде төрөлдүңүз да? Айры тамда. Ата бабаңыз келген биринчи. Ооба. Жакшы. Анан армиядан жүрүп баягы сагынып деп баштадыңыз да, армия кайсы жерде кызмат кылдыңыз? Мен Северный Казахстанда болдум. Азыркы мындай Семипалатинский, Усть-Камноголский барына конвой жүрдүм. Негизи барган жерибиз азыркы мындай Астана окшойт. Сенеград болгон да. Баягы Брежневдин Сенеград деген чыгармасы чыктыбы? Ошол сонун эми баягы комузду алыңыз да, эми баягы бизге буга чейин да бир келип кеткенсиз. Абдан жакшы чыгармаларды аткарып, элдин көңүлүн чордонунда болдуңуз ошол көрсөтүү болгондо. Эми кечээ чындап эле мен кокустан эле баягы асмандан издеген жерден табылгандай болду. Кокус коңгуроо чалып калганыңызды эле айттым. Эртең тартым бар, эми биротола качып кетиңиз эми. Айры там каякта жатат, Ош каякта жатат. Күндө келиш кыйын, келиңиз эми күүлөрдөн баштаңыз эми. Макул. Мен ошол баягы сагат чалып калганым ошол редакцияларды адресин билейинчи деп. Китеп чыгарайын деп келген. Ооба, негизи анан китеп чыгарайын деп Актаңдайга кармалып калып атпайсызбы? Мен баягы Атай Огонбаевдин
кыз керпесин ойноп берейин. Жакшы болот. Мен biraz кыскартып койдум, эки-экиден кайталанчы. Эми аябай жакшы. Эми баягы өзүңүздүн көкүрөгүңүздө толо обондор бар, ырлар бар, дастандарыңыз бар, санат термелериңиз бар, айтыштарыңыз бар. Азыр эми кайсысынан баштайсыз? Ырдап бериңиз эми. Макул, толкунданды окшойт жүрөк. Мен апам менен атамдын айтышына ырдап берейин. Армиядан келген жылы бул карылар эмнеге бизди узатканда ыйлай берет, кемпирчалар ыйлайт десе, мен эч нерсени түшүнбөптүрмүн. Келсем дагы ыйлашат да. Мен түрүгү эле келип турбайм, жакшы тынч заман болуп турбайбы? Заман го, эмнеге ыйлайсыздар деп айыл аксакалдары узатчу. Илгери. Сайыс анан көрсө, ушул бала 2 жыл армияны бүтүп келгиче мен аман турар бекем деп ыйлап узаткан экен. Бар бекембиз же жок бекембиз деген. Эми жашыбыз улаганда байкап атабызбы? Ооба. Келгенде аман эсен көрдүм деп тигилер учактап ыйлашкан экен да. Ушундай карыларыбыз өттү, ошол кандай карыларыбыздын кичинекей болсо да сөздөрү калды. Анан айыл апам менен бир олтуруп, апам менен атам айтыштырып калдым. Комузда мен ойнойм. Алар ошол согуш мезгилдеги ырлардан айтыш кылып, бири-бирине экөөнү сүйүүсүбү? Бир жагы сүйүү, бир жагы ошол мезгилдин доордун тарыхый ырларынан, окуяларынан чагылдырылат. Айтыш деп эле коеюн негизинен. Экөөнүн атаңыз менен апаңыздын ашыктыгы деп койсоңуз болобу? Ооба да. Анан ошол баягы мекендин идеологиясын берген чоң адамдар болгон экен. Биз да ошол жолдо өстүк. Атаңыз согушка кеткен. Согуш ветераны болгон. Мына эми. Анан ошол атам согушка кеткенде апам мынтип кат жазат дейт. Ketmen bir töbö keng күнгөй, кетериңди мен билбей. Кетериңдиң мен билсем, көбүрөөк ойноп, көп күлбөй, көбүрөөк ойноп, көп жүрбөй. Анда тамга согуштан кат жазат. Сагындым сенин сагындым. Ак сүйүүңө багындым. Жазган каттың окуганда, айтпадың сагаң тарындым. Айтпадың сагаң тарындым. Биз апамга чыгып, кетмен бир төбө үч коргон, компанияңа күч болгон. Сизди бир эстебей мен келсем, кайгыма ичин жүктөлгөн, кайгыма ичин жүктөлгөн. Биз апамга чыгып көрүнбөйт мындан айылдың абдан ай сагындым. Сүйүңдүң сенин толкундап, бир өзүңө багындым, бир өзүңө багындым. Деңиз. Анда апамдын кызы.
German bir saldı o janjaldı, terip bir aldın baldardı. Göçege çıkıp karasak, baldar menene çal kaldı mı? Baldar menen o çal kaldı bize. Atam kızgana düşüyor. İlk kez etti. Yürekli, ağrıpsın deni kamağın. Bilesin yüreğe tardığın, görüngönün o söyleme. Bilesin yüreği tardığın, bilesin yüreği tardığın de kaç yaz üretir. Apam ananın gönlünü açık koyun, bir de ilk yazıktır dedi. Batın kandın atamanı, seri karışabı sak koy. Sizesi mene düşkönde, sağınamını botta koy. Sağınamını botta koy. Gömülü götürülüp kalıp atam intipasız atıyor. İşenen seneni özüne, bugün kurulsam bir boldum o sözüne. Germandı kuva var atamday, güç kuvat beri sezimgene, güç kuvat beri vay sezimge. Dep düşmandı kuvup barat jaskan katlar deyip, apam intipasız atıyor. Sarını giydim toğunan, men sargaydım ağam joğunan, ağam atağız. Sargaysamdan meylele, saktasın faşist oğunana, saktasın Girman oğunan. Karanı giydim toğunan, men kaygırdım ağam joğunan. Kaygırsamdan meylele, korgosun gitler oğunana, korgosun gitler oğunan. Biz atan katsa da Göktaş meneni sımsardın, var albay öngümü oğum sardın. Düşmandı jеңип algıçana, kança bir güçlere jumşaldın ay, kança bir güçler o jumşaldı dep жеңиш менен келген экен. Мына ошол мезгилдин тарыхы. Бул аябай илгерки баягы баштагы байыркы ошол улуу атамекендик согуш деп аталат. Ошол мезгилде атабыз кетип, энелер тылда, аталар майданда деген. Кат жазышып дегендей. Ушундай болгон экен. Келиңиз, сен баягы сиз бир комузум деген дастаным бар деп жүрөсүз. Комузду алган соң ошол дастанды айтып көрмүсөм? Андан мурда бир тагдыр деген жаңы тексти мурда жазылган, бирок оны кийин чыкты. Ошону ырдап берейин, анан комузга өтөйүн. Болду, жакшы болот. Alap bir seni yüreğim, karanın karap yüreğimin. Kadırına jetsемден kadırlap da seni bir özüm, kadırlavay seni bir özüm. Bulaktan çoğ su baştalap, sığınıla көздөн жаш тамат. Аргабыз канча көнөбүз, адамдын ой тагдыры башкарат, адамдын ой тагдыры башкарат. Аргабыз канча көнөбүз, адамдын ой тагдыры башкарат, адамдын ой тагдыры башкарат. Açılbay sırlar arada, sen gittin başka balaga. Durmuştun oyun görünsüp, yürektini saldın sana, yürektini saldın sana. Yürektini saldın sana. Ayvali. Bul эми муну жеңебизге ырдап бердиңиз да биринчи чыгарганыңызда. Албетте. Анан сурадыбы, бул кимге арнадың эле, мага арнаганың кайсы эле деген жокпу? Жок, кайра ал анча-мынча ырларына жардам берип, оңдоо киргизишип дегендей. Жардамдашат. Албетте. Эми келиңиз, мынау жана ырда дагы, башкада дагы айтып атабыз, кепте дагы айтып атабыз. Негизги сиз Ошко сапар тартып келгениңиздин бирден бир максаты
ушул китеп чыгарып экен. Бул жөнүндө айта кетсеңиз эми китебиңиз жөнүндө. Негизинен Казынаңыз толуп баягы сандыктын оозун ачайын деп калыпсыз да. албетте рахмат. Ылайым ошондой болсун деп эле тилек кылабыз. Өзү негизинен көп кырларга этибар бербейт экенбиз да, аларды жоготуп дегендей. Анан кайра жыйнап, ошол мен өзүм окуучуларым китептер чыгара баштагандан кийин таасирлене калдым. Тиги агайдын китеби чыккандан кийин чыгарсам болот бекен мен да деп өзүмчө ойлоп. Күлүктү күлүк көргөндө төрт аягы тыбырайт дегендей да. Өзүмчө ойлондум. Бар экен, менде да көп ырлар бар да. Анан ошолорду негизинен жыйнап, ошол ырларды чыгара баштадым. Анан бул Көңүлгө жакканын бир көрсөтүңчү анда. макул. Мына азыр Кызбулак деген бул баягы Чаткалдагы мурда Спирт булак деп келчү. Спирт булак деп койчу эле элдин баардыгы. Тарыхын бир абышка айтып берген, ошону ырга салып уламыш катар жазып койгон. Кызбулак. Булактын аты Кызбулак, билгенге бүгүн муз булак. Булактын көзүн биринчи бир кыз ачат, суу сурап, берчи Кудай деп жалдырап да 5 манжа менен жер тырнап. Баш алып качкан бул кыз жайын, баянын алаштан жазайын. Кызбулак, бул Кызбулак тарыхынан башталды менин газалым. Башынан баарын өткөрдү бул кыз жашоо азабын. Би алчу ушул кыз экен, би менен ата тең экен. Бир күнү качып айылынан, басканы бийик бел экен. Биз билсек, күнөө атада бийден карзы бар экен. Бийликтин салган салыгы бечараны жүдөткөн. Баш пана таап билдирбей 5-6 күн түнөшкөн. Бир чоңоюп 2 жаш, бирин-бири сүйүшкөн. Бийге бир күн угулуп, баланы кармап кул кылып. Билишпейт кызды атене, бекинип качат жашынып. Билген соң келген артынан булакка келген из жылып. Булакта изи жок болгон, бай бийлер эл журт топтолгон. Баарысы шуудан ичишет, буулугу ичи чок болгон. Бир канча күн ай таба албай, бул кызды издеп тоолордон. Бардык эл көрүп келишкен, берсин деп жайды бейиштен. Балким ал учуп кеткендир, бул кызды колдоп бериштен. Булакка Куран окушуп, буга Кызбулак атын беришкен. Бул кыздын тагдыр баянын болду эми жабан барагын. Бул кез эл токтоп суу ичет. Булакка айтып саламын. Бийбайлар таштап кеткен дейт, булакка курал жарагын. Булакта кыздын айкели барганда байкап карагын. Ушул бир кичинекей Чапчыма белин ашып түшкөндөн кийин эле чаткалдын баягы. Албетте. Чаткалдын чапчыма белин ашканда чар булут каптап асманда чачыңдан сылап ой коссом чатырда уктап жаткан эле. Ошентип айтып туруп анан ырдап нары түшсөңүз эле Кызбулак турат да. Кызбулак турат. Илгери Союз муралда Спирт булак деп койчу эле. Жакшы баян айтып бердиңиз. Ошол бир аксакалдардан уккан уламыштар да ошону ырга салып анан бул ушул тарых болуп калсынбы? Кийинки балдарга биздин базы өткөн нерселер тарыхта жомок. Ошол тарыхтын көзүн ачып бережекпи деген ой болуп калбады менде. Анан ошону жаздым эле. Дагы эмнени окуп бергиңиз келип турат? Ден соолук бул байлык. Ден соолуктай байлык барбы табылгыс. Дайым болсун мындай байлык арылгыс. Күлүп жайнап көктөмдөгү күнүмдөй кетпе менден ден соолугум арылгыс. Налган бар тагдырына тарынып, арзубаган кыйындыкка багынып. Ден соолугум мени колдоп сен турсаң, мен ырдаймын мөл булактай агылып. Кудайым белек кылып берген бизге, көрсүн деп нурду берди эки көзгө. Жашоо көр жалкоо болбойлучу, о адамзат Кудайга шүгүр деген эки ооз сөзгө. Уксун деп кулак берди, угалабыз. Тил берди, сүйлөшөбүз, үн салабыз. Башыңа эмне түшкөн болсо бүгүн, ал тагдыр эртеңкиге кайталаңыз. Кара жаның аманат экен ойнулу. Кыянат кылбай жаман жолдон коргон ойлу. Кыйып жанды, наша чегип шайтан жол болбой,
Кел жаштар, кел сактайлы, асырайлы, кордобойлу. Мен көргөндөн алтын деген сары болот. Мей чарчаса уйку деген дары болот. Миң байлыгын тоодо үйүп турса дагы, менимче жан оруса нары болот. Кантсе онтоп адам кыйналбасын, көзүңө көз жаш алып ыйлабасын, Кудайым сынап берген оорусуна кайтарып өзү шипа берсин, оорубасын деп ушул ден соолук жөнүндө кайрылып койдук. Кадырман телекөрөрман, сиздер Актаңдай теле долбоорун көрүп жатасыздар. Актаңдай теле долбоорунун коногу биздин ушул Алабукадан, Айры Тамдан келип отурган Акбарабабыз. Эми Акбараба, билинбей баятан бери аябай кызыктуу окуяларды айтып, атаңыз менен апаңыздын бири бул жакта элге кызмат кылып тылда иштеген болсо эмгек талаасында, атаңыз согушта майданга баягы эл жер үчүн кан жанын кечип ал жака барганынан баягы ашыгылыгынан кошуп айттыңыз. Китеп чыгарам деп негизги чоң мүдөөңүз бар экен, ырларды айтып атасыз. Келиңиз, эми билинбей убакыт соңуна келип калды. Эми бир чыгарма аткарып бериңиз, өзүңүзгө жаккан. Ошо менен көрсөтүүнү жыйынтыктап алалы. Анда Комузум деген дастаным. Ушул сөздү оңду өзүмкү. Аңдагы булбул өңдөнүптү, талыкпай сайрап муңканган, талантың элге таанытып, акындар чертип ырдаган. Кыргыздын айткан тарыхында Комуздан нечен күл калган. Кубансаң элим кубанып, кайгырсаң кошо кайгырганы, кайгырсаң кошо кайгырган. Тарыхын айтам Комузумдун, күнүм башы камбаркан, кылымды кыйып карытып ал, кыргызга кенен тараган. Шамалга учуп жел менен да, угулган тоодон таладан, кеч эле таңшып чертилген сит, өтсө да кылым арадан, өтсө да кылым арадан. Дүйнөнү басып талкалаптоо, дүлбөлөң салган Чыңгызкан, кыргынга салып кыргыздың ал, кыйноодо калган кыйладан. Гайратка салып калкынды да, күйлөрү чыкты кылынан, кылычык айтты душмандына, Комуздун мукамыңынан, Комуздун мукамыңынан. Тарыхын айтам Комузумдун, Акмөөр менен болоттуно, сүйүүн айтып сайрадың, таш бор ошол замандын, тарыхын айтып зарладың. Айтылбай калган 2 жаштын, Комузум айттың арманын, чындыктың айтып сайрагана, Комузум сенсиң балбаныма, Комузум сенсиң балбаным. Eyvallah. Турманбекте батырлардын эрдигин айтып ырдадың, эзелкин элге бердиң, тарыхтын ачып сырларын. Толгонуп кылым кубандырат, батырдай кайрат кылганым, өзүңдөн бүгүн үйрөндүм да, өзгөчө турмуш бүт барына, өзгөчө турмуш бүт барын. Комуздун кылы толгон болсо, раймалы кайдан ырдамак, деги майдагың айтмак эмес, сүйүүсү болуп табышмак. Өздөрү күйүп жок болсо да, ылкүйсө кылым карытат, жеткизген бизге дастандарды, Комузгаң айтам миң рахмата, Комузгаң айтам миң рахмат. Боз болуп асман түнөрө тай, кара кыл ботом ырдалса, кайрыгын кайрып, муңга толоп, ок тийген бала кыйналса, Борикер Комуз көз жаш төгөт, кылдары боздоп муңданса, энеде көрүп жаштарыбыз, Комуздун бактап сыйласаң, Комуздун бактап сыйласа. Комуз менен тобул боло, Токтогул бабам сырдашкан, алы кулкалык жеңи жоктор, жамгырдай төгүп ырдашкан.
Tanılgan tökme көп акындар, эл аралап то жер баскан. Комузган кошулур да байсан, ар бириң анын миң дастаны, ар бириң анын миң дастан. Bulbulay sayrap taңсы түбей, ыбырай черткен комузум, Мұраталың атайларды. Tanıtı ötken komuzum, param oldu şekerbekte, Üylentü ötken komuzum, Kırgızdan dalay çeşenderde, Süyleti ötken komuzumda, Küylentü ötken komuzum. Üç brokılga kolay oynatып, Samara çertip geçele, Komuzdun gülsün tarattın al, Tanılıp özü düğünege, Notas közge körünbösten, Bulbulday sayrayıp dinleyen, Komuzgan bolgon şerikteşa, Razımın Kırgız elimine, Razımın Kırgız elime. Haram oldun ibarattı, nasihat gülsün çertkende, Kayrığında sıkır barday, oyundu burat ötkenge. Üylengüle komuzsırın, yaşlar bir mezgil ötkörbe, Komuz küsüne razımına, biz yedir kelip jetkenge, biz yedir kelip jetkenge. Ey deriz. Kırgız yeri kanday köktü, salama topon sozgonda, Jürek ergip mağdıraysın ay, ırduvalın al tozgonda, Komuzu süyse meken süyet, demeri berip koş koldun ay, demeri berip koş koldun. Estemestey bulbuldardı, ırgata bildin komuzum, ır süygen Kırgız halkındı, jırgata bildin komuzum, aşıralı zamirdekler, tuğan baygarma komuzum, Ejirdi tökse koşulup da, sayradın ırdat komuzum, Jada kalsa bir özün de düeli, evlerde ırdatıp jatat komuzuma, sayratıp jatat komuzum. Eyvalli, abdan son komuz dastanыңыз менен, мына ол өзүңүздүн канжаныңыздан жаралган ырларыңыз менен, эл журт менен, жалпы эле ошол Алабука өрөөнүндө кадимки Нурмолдо акындын не деген улуу залкарлар өткөн ал жерден, ошондой улуу жерде айры тамда баягы өнөр дүйнөсүнөн алыстабай жаштарга билим берип, ардагерлик милдетти аткарып, акындык милдетти аткарып, ушул кампаңыз ушул ырга толуп турган чак экен. Ылайым ушул китебиңизди чыгарсаңыз, аны алып окуганга насип кылсын. Сизге болсо бакубат, каарылык, ден соолук берсин. Дагы биз чакырганда, насип кылганда келиңиз. Биз болсо элтерде дайыма эшигибиз ачык. Кадырман калың журт, ушуну менен биздин актаңдай соңуна чыкты. Эл терден алыстабаңыздар, биздин көрсөтүүлөр уланат. Биз болсо кийинки көрсөтүүдө жолукканча сиздерге амандык тилейбиз.